Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар! Санжыра программасы кайрадан ишин улантат. Бүгүнкү келген коноктор менен адегенде тааныштырып өтөйүн. Биздин Казакстандан келген коногубуз сол жагыбызда отурат, Сабитов Жакшылык Мурат уулу, тарыхчы, тарых илимдеринин доктору. Кош келипсиз, Жакшылык! Оң жагында болсо бизге белгилүү инибиз Кубан Чороев, Байыркы көчмөн цивилизациясы коомдук фондунун төрагасы. Кош келипсиң, Кубан иним! Мына бүгүнкү чакырып аткан себеби, өзүңүздөр билесиздер, жакында «Кыргызстан байыркы скиф хандарынын урпактарынын өлкөсү» деп проект менен проект ачып, анан презентация кылдыңар Кыргызстанда. Ошол презентацияга илимий кызматкерлер, коомдук ишмерлер, маалымат каражаттарынан жанагы белгилүү башка тарыхчылар келип катышты деп атасыңар. Маалымат каражаттары дагы бир сыйра катышып таратышты бул маалыматты. Негизги бул проекттин максаты эмнеде? Ошого бир жооп берсеңер. Сөздү анда сага берейин. Мен баштап кетсем анда. Биз ушул 18-декабрда «Кыргызстан байыркы скифтердин хандарынын урпактарынын өлкөсү» деген тематикадагы жаңы проекттин, мындайча айтканда, бет ачарын жасадык да. Бүгүнкү күндө популяциялык генетика деген илим, анан палеогенетика деген эки илим баягы өөрчүп келатат. Бул деген биздин баягы байыркы эле санжырабызды кайрадан жаңыдан илимий түрдө генетиканын инструменти менен кайрадан жаңыртуу деп эсептелет. Ошону менен бирге Кыргызстандын тарыхына жаңылыктарды алып келе турган көп ачылыштар болуп атат да. Мына ошол презентацияда байыркы скифтердин деп айтканыбыздын жөн жайы эмнеде? 2004-жылдары Россия менен Германиянын археологдорунун группасы Россия Федерациясындагы Тувада, ошол жерде Аржан аймагында, ошол жерде Туран, анан Уюк суулар агат да. Мына ошол жерде Аржан деген аймак бар экен. Ал аймакты хандар аймагы деп коет экен ошо жергиликтүү элдер. Ошол жерден мындан сегизинчи, жетинчи кылымдарга таандык скифтердин хандарынын көрүстөндөрү табылган да. Ал эми ошол көрүстөндөгү баягы сөөктөрдү изилдеп, мына 2017-жылы дүйнөгө белгилүү болгон Nature деген журналга бир топ окумуштуулар басып чыгарат илимий эмгекти. Ал жерде ошол бир алты сөөктүн ичинде бир сөөктүн, мындайча айтканда, аталык жактан гаплогруппа деп коет, мына ошону аныктап, ошонун маркерлери бүгүнкү күндө кыргыздарга, түштүк алтайлыктарга, анан ошолорго тийиштүү маркер болуп чыккан да. Демек, ошол эле окумуштуулардын жыйынтыгында ошол скифтин ханынын бүгүнкү күндө кыргыздар түздөн түз урпагы болушу мүмкүн деген, 60% кыргыздарга ошолор урпагы болушу мүмкүн деген тыянакка чыккан да. Мына ошол бул эң акыркы жаңылыктар болуп атат да. Анан ошону презентациялап, биз эмне деген максатты көздөп атабыз? Бүгүнкү күндө, албетте, Американын, Европанын окумуштуулары сөөктү изилдеди, бирок ошол сөөктөн чыккан адамдардын урпактары кыргыздар болуп атпайбы. Бирок кыргыздарды америкалыктар, албетте, изилдебейт да. Ошондуктан биз, кыргыздар, өзүбүздү өзүбүз изилдеп, анан дүйнөлүк илимге салым кошуп жасасак болот да. Ошол себептен биз коомчулукка кайрылып атабыз. Келгиле, кыргыздын мындагы санжырасы бар, ошого карата биздин ДНК тапшырсак, эгерде кыргыздын 40 уруусунун ар биринен жана Биг Y деген тест чыкты да. Эгер ошол Биг Y деген тестти тапшыра турган болсо ар бир уруунун өкүлү, биз кадимки эле санжыраны мындай илимий түрдө калыптандырсак болот да. Ошондо биздин санжыра менен ошол ДНКнын негизиндеги санжыраны салыштырууга болот да. Акыркы жылдагы маалыматтарга караганда, азыр Жакшылык дагы айтып берет, мисалы, Казакстанда көбүрөөк изилдөөлөр жүрдү. Алардын шежире дейт Казакстанда, ошо шежире менен ДНКны салыштырганда, буларда дагы көптөгөн окшоштуктар чыгып атат да. Демек, кыргызда болгон, казактарда болгон санжыра, шежире бул жөндөн жөн эле айтылган нерсе эмес, бул илимий чындык деп айтсак болот да. Мына ушунун негизинде биз Кыргызстандын тарыхын, мисалы, ошол скиф доорундагы тарыхын, андан мурунку доордогу дагы палеогенетика аркылуу тарыхын мындан тереңдетип, мисалы, азыр биз Кыргызстан 2200 жылдык мамлекеттүүлүгү бар деп атабыз. А бирок эгер биз палеогенетиканын негизинде тарыхыбызды мындан ары дагы 4500 жылга чейин кеңейтүүгө мүмкүнчүлүгүбүз болуп атат да. Анан мүмкүн дагы Жакшылык Сабитовду мен 2007-жылдан бери тааныйм, анткени ушул санжырага, ДНК генеалогияга кызыгып жүргөндө биз Алматыда конференцияга барып таанышканбыз. Ошондон бери биз мындай биргеликтүү иштерди алып барабыз. Жакшылык болсо кыргыздар жөнүндө бир нече макалаларды чыгарган, кыргыздардын ДНК генетикасы, генеалогиясы боюнча дагы баягы кененирээк айтып бере алат да. Жакшылык, анда саган сөз. Иә, мен дагы баары бир нече аспектти кошулам. Во-первых, тоже, вот, условно говоря, мы, когда начали исследовать вообще, мы подходили с точки зрения вообще советских историков, которые вечно говорили о том, что шежире, санжира – это недостоверный источник. Мы начали, ну, то есть, в принципе, это была традиция научная, мы начали ей исследовать. Но когда начали проверять генетику, оказалось, вот та народная память, которая записана в шежире, в санжира, она реально получается достоверна. И то есть все советские ученые, которые не признавали шежире и санжира, они, оказывается, ошибались. То есть вот генетика, она показывает, насколько достоверно вот этот источник. И он по своей достоверности, в принципе, сопоставим с, ну, письменными источниками. То есть действительно у казахов и кыргызов мало письменных источников, но есть санжира и шежире, которые действительно хороший источник. И самое главное, генетика позволяет проверить и даже заглянуть дальше шежире. То есть мы знаем, условно говоря, 20 поколений, откуда этот человек пришел, мы не знаем, откуда его предки. А генетика позволяет показать, откуда его предки пришли. И уже, условно говоря, так, конечно, имена там уже не будут восстановлены, но генетические мутации, генетическое шежире, оно будет восстановлено благодаря вот этим исследованиям. Это вот первый момент. Второй момент, хотелось отметить, что помимо вот человека царского, царя из царской долины в Туве, из Аржана, было еще опубликовано два человека, которые являются предками кыргызов. Первый – это поселение Буланово синташтинской культуры, которое находится на границе России и Казахстана, так называемая долина городов Аркаим. Может, слышали. И там вот действительно лежит человек, у которого мутации предковые для кыргызов. То есть он еще, вот эти сама мутация кыргызская, она не произошла, потому что она чуть позже появилась. Но именно вот он, человек, который жил 41-43 год, 43 века назад, как раз на границе России и Казахстана, он является одним из предков кыргызов. А далее еще был, в этой же статье был опубликован, ну, то есть образец из Хакасии. Минусинская котловина, тоже там датировка примерно 30 веков назад. Это представитель карасукской культуры, который генетически, ну, то есть поселение называется Арбан, то есть он тоже имеет те же мутации, что и вот человек из Аржана. То есть это один из предков кыргызов. То есть у него эта уже мутация есть. Статья была опубликована в 2015 году, потом биоинформатик Владимир Таганкин обработал эти сырые данные. То есть, ну, самим американцам, понимаете, что им было интересно палео ДНК. С кем совпадет, это уже как бы сырые данные вывесили, проверили, и действительно оказалось, что вот они близки к кыргызам. И тут самый главный момент, вот необходимо вот для кыргызов провести полный секвенс Y-хромосомы, потому что предварительные данные показывают, что Это одно и то же. Но нужно уже окончательно провести эти исследования, чтобы уже четко показать связь. То есть без этого как бы мы будем только знать, что, ну, это как вот вы знаете, что у вас есть сын, вы, в принципе, знаете, что он ваш сын. Но когда вы сделали тест на отцовство, вы реально, как бы уже все, стопроцентное доказательство, и в суде это котируется, условно говоря. И ученые, никто с ним не сможет поспорить с этим делом. Ошол негизинен биздин максатыбыз ушул кыргыздардын санжырасын илимий негизде бир калыпка келтирүүгө жана ошону менен бирге эле бул Кыргызстан, кыргыздардын жана казактарда шежирени мындай экөөнүн, баягы Кыргызстан, Казакстан тараптан биздин, мындайча айтканда, ООНдо, ЮНЕСКОго дагы баягы материалдык эмес байлыктары катары, маданий байлыктары катары киргизүүгө мүмкүнчүлүк бар экен да. Бул анткени бул элдин, мындайча айтканда, народная память деп коебуз го орусча, элдин баягы мурасы да. Бул чексиз мурасы, анткени канча деген кылымдар бою бул санжыра сакталып келди да биздин ата бабалардан. Анан эң кызыгы, бул кыргыздарда уникалдуулугу, мына Жакшылык айтып берет, бул Мажму ат-Таварихте ушул 16-кылымда кыргыздын эң биринчи санжырасы жазуу түрүндө чыгып атат да. Ошол санжыра кийин негизинен негиз биздин элдин арасында айтылып жүргөн санжыра менен бирдей эле, бир негиздеги санжыра да. Анан ошол менен биз ДНКны салыштырганда, мисалы, Адыгене менен Тагайдын уулдарынан, бүгүнкү күндө жашап жүргөн урпактарынан ДНКларын алсак дагы, ошол экөөнүн бир тууган экени ДНКдан дагы көрүнүп атат да. Бул сол канат, ичкиликтер дагы канча атадан келип кошулат. Эми биз нак билиш үчүн жанагы Big Y тестти жүргүзүшүбүз керек экен да. Бирок Big Y тест бүгүнкү күндө бир кишиге бир 500 доллардын тегереги Ошону сурайын деп болуп атам. атат. Силер 40 уруудан бирден кишиден алсаңар деле ошо жетиштүү болот да. Ошол жетиштүү болот экен да. Ошо канча турат? Анализин тапшырып эметкен канча төлөш керек экен? Ошол анализге бул америкалык компания өткөрөт. Бул жактан ошол пакет келет, атайын 500 доллар турат да. Ошол 500 доллар төлөгөн менен бул кыргыздын баягы тарыхына жана кыргыздын баягы санжырасына болгон кошумчасы, ар бир адамдын кошумчасы күчтүү болот да. Анткени себеби бул тесттин жыйынтыктарын дүйнөдөгү чоң окумуштуулар, мисалы, биздин проект боюнча Жакшылык болсо Евразиядагы эң чоң окумуштуулардын бири, ушу популяциялык генетика боюнча Nature журналына макалалары чыгып турат. Ошондуктан бизге ушул Жакшылык болсо илимий жактан консультация берип, ошо Nature журналына кыргыздар чындыгында эле скифтердин, ошол аркаимдеги маданияттын баягы аталык жактан насил экенин далилдеп, тарыхый булактарга киргизе алабыз да. Экинчиден, бул деген эмнени берет? Бизде тарых сабагын мектептен окуп баштайбыз да. Ошол эле тарых китептерине ушул ДНК анализдеринин баягы жыйынтыктарынын, макалаларынын негизинде чындыгында эле ушул кыргыздар ошол скифтердин, сактардын тикелей урпактары экени далилденген деп киргизүүгө бизге толук негиздер болот да, илимий негиздер. Мен еще кошулам. Во-первых, тут стоит отметить, мы вообще пришли к этой теме, вот как я вообще пришел к этой теме, мы вообще занимались исследованием просто шежире. Но бывает, когда ты исследуешь шежире, у тебя приходишь в тупик. То есть у нас был человек, у которого было три версии, кто он по происхождению. Он, условно говоря, там забыл какие-то ветки шежире. И у нас тупик, потому что, ну, не знаем, куда идти. Появился инструмент ДНК. То есть мы по ДНК взяли, проверили все три версии, и одна версия подтвердилась. То есть все три ветки взяли, Генетически, кому он оказался ближе, та версия и подтвердилась. То есть это вот как бы с чего мы начали. А далее вот мы как раз вот говорили, статья про аргынов, которая была в Казахстане сделана. Это было, конечно, уникально. Очень сильно европейцы и американцы удивились, когда эти данные получили. У нас по Шежире предок аргынов жил где-то в середине XIV века. Ну, то есть это знаменитый Акжол, он же Даир Хаджа, отец Караходжи и Сомдыка, то есть родоначальников главных аргынских племен. Он в середине XIV века где-то жил. А есть четкая вот эта технология Big Y, которая примерно показывает, сколько лет назад человек жил. Там примерно такая закономерность. То есть на четыре поколения приходится одна мутация. И, посчитав количество мутаций, вы можете датировать общего предка. Главное, чтобы людей было не один, два, а именно, ну, хотя бы 8-10. Потому что эта выборка должна быть репрезентативная. И когда они посчитали генетический возраст предка рода Аргын, он выпал на 1355 год, плюс-минус 110 лет. То есть Шежире совпало с генетикой. Причем, ну, это всех поразило, потому что это не письменный источник, это вот все, что передавалось от отца к сыну, и оно совпало. То есть это просто уникальный был случай. По кыргызам, я думаю, будет то же самое. То есть мы, ну, причем самое вот, мы говорили только что про Мажму ат-Таварих, Кубан, это очень уникальный источник. Кыргызам на самом деле очень сильно повезло. Мажму ат-Таварих записали первая кыргызская санжира, условно говоря, 15 века. Причем, если мы берем современное кыргызское санжира, там очень много колен пропущено, то есть забыто. То есть считается вот Долонби, и от него уже все. Если берешь санжира из Мажму ат-Таварих, супер. Там 20 поколений после еще, Адыгине и Тагай, то есть и все выводится санжира до 10 где-то века, 10-11 век. И это очень замечательно и круто на самом деле. И вот это дело мы можем генетически проверить тоже. Я скорее всего уверен, что действительно этот источник, тем более он письменный, он подтвердится генетически, как это есть с казахскими родами. Потому что как бы предварительные данные показывают, что вот это действительно такая вещь. Плюс, конечно же, надо сказать, что генетика — это очень уникальный инструмент для тех людей, которые не знают своего происхождения. У нас есть несколько случаев, когда казахи, усыновленными американцами из детдомов казахских, уезжали в Америку, потом становились взрослыми и хотели узнать, кто они по происхождению. Они сдавали свой ДНК-тест, сравнивали с нашей базой данных, и мы говорили, что ты такой-то рода, потому что вот генетически ты с ними совпадаешь. А для аргынов, например, у которых есть Big Y тесты, мы можем установить не только род, но и подрод. То есть при желании, при больших капиталовложениях, он может вообще восстановить, кто его отец. Потому что сейчас технологии позволяют. Все зависит от базы данных. То есть, например, вот тоже, ну, это как бы такой же случай курьезный из сферы как раз МВД, в принципе, было очень интересно. В Москве нашли маньяка, условно говоря, потому что он свою ДНК оставил. ДНК была уникальная, из Бурятии, с какого-то района. И, в принципе, в Москве прошерстили, там человек 20 жило с этого района, нашли. То есть ДНК, ну, как бы оно, конечно, делает очень много, ты можешь больше узнать, но и с другой стороны, это как бы все становится очевидным. То есть оставил ДНК, тебя мы нашли легко. И любой детдомовец с этой точки зрения, он способен легко восстановить свою генеалогию при желании. Жакшылык, мен сага ушунчалык ыраазы болуп атам. Кыргызда бекер айтпайт, кыргыз, казак бир тууган деп. Биз аны сөздүн төркүнүн түшүнбөй атпайбызбы. А чындыгында эле биз кыргыз, казак айыл аралаш, кой коорулаш жашаган элдер илгерки замандан бери эле. Сен аргын деп атпайсыңбы, өзүң да аргын турбайсыңбы? Бул аргын, мен аны айтып берейин, бул аргын деген сөзү кайдан чыккан? Аргын ага дейт, айтат да. Ушул аргын ага, бул ушул бирди основоположник аргын род, аргынды аргын ага чыгарат. Ошо аргындан Дайыр Хаджа дейт да, муну Акжол бий деген. Ошо Акжол бий тиги Абулхайыр бар эмеспи, өзбек, ошонун кол астында баягы кеңешчи болуп жүргөндө, ошонун астында кара кыпчак Кабыланды дагы ошол жерде иштеген. Анан экөө өч болгон да, душман болуп. Анан бир жолу Дайыр Хаджа, Акжол бий кетип баратканда Кабыланды өлтүрүп койгон. Ошон үчүн жанагы Керей менен Жаныбек хандар Абулхайырдан сураган, тиги Кабыланды бийди наказать эткин десе, Абулхайыр наказать этпей койот. Мына ошондон Керей менен Жаныбек өзүнчө Моголистанга көчүп кетип атпайбы. Казак баягы мамлекеттин негиздеген Керей менен Жаныбек да ошол учурга туш келет. Бул 1445-жылдар болсо керек деп ойлойм да. Жана 14-гасыр дейсиңерби, кылым дейсиңер да. Ошо 1445-жылдар болуш керек. Керей менен Жаныбек бөлүнүп кетип, Казакстанды негиздеген ошо эки хан силерде айтылат да. Мына ошондон башталат да. Жанагы сен айтпайсың, Ак жол бий деп. Ак жол бийден Дайыр Сүйүндүк, Мейрам деп коет жана Сүйүндүк, Бегиндик, Шегиндик деп атпайсыңбы? Сен ошондун урпактары турбайсыңбы? Жакшы. Эми айтсаң, негизи эле эми биз баягы сурообуз ушундай болуп атат да. ДНК деген бул баягы толук маалымат берет экен да. Эгерде мынтип алсак, жанагыдай 500 доллардан төлөп, жанагы 40 уруудан алса, эми ошол элдер катышып атабы? Эми албетте, биз ушул иш чараны өткөргөнүбүздүн максаты дагы ушу элге мына учурдан пайдаланып дагы, бизди угуп аткандар болсо, айтып коет элек да. Ушул бизде бүгүнкү күндө 111 кыргыздын ДНКсынын базасы бар. Ошол базада алардыкы тесттеп өткөн, бирок ошолорду глубинный жасаш керек да. Изилдөө керек. Изилдөө кылыш керек. Ошон үчүн жана 500 доллар деп аткан ошол да. Эми ошол жерде уруулары дагы белгиленген, бул бала кайсы уруудан, кайсы уруктан, баардыгы. Биз бүгүнкү күндө америкалык жана компанияга, Family 3 DNAге ошо 500 долларды төлөп туруп, ошонукун расширенный анализ кылып бер десе, алар бир 2-3 айдын ичинде Big Y тест жасап берет да. Анан бүгүнкү күндө ошол биздин кыргыздын мындай азаматтарына, биздин кыргыздын тарых илимине, бул санжыра илимине баягы салымын кошуп, кыргыздын тарыхында калам дегендер болсо, мен ошол ар бир уруудан жок дегенде бир кишини чакырат элем да. Ушул салымды кошуп, ошол эмесе кааласа, өзүнүн да ДНКсын биз жөнөткөнгө даярбыз, ошол жерден Big Y тестти чыгаргангачы. Анан биз ошону айтканга атайын ушу иш чараны өткөрдүк да, кыргыз элине, ушундай азаматтарына кайрылууга. Бирок бүгүнкү күндө мына бир үч төрт киши Big Y тестке тапшырганга макулдугун беришти, төлөп, баардыгын каржылаганга дагы. Биз ойлогонбуз, ошол бул деген мындай краудфандинговый проект болсун, бул жалпы кыргыз элинин проекти болсун же эгер бир азамат эле чыгып, жок, мен ушу кыргыздар үчүн баардыгын төлөп, баардыгын каржылап берем десе, анда бул проектте бир 5000 доллар эле баасычы. Жок дегенде 10 кыргызды Big Y тест кылып алсак, бул жакшылык экөөбүз жанагы макаланы жазып, Natureга чыгарганга бизге негиз болот да. Эми, урматтуу замандаштар, өзүңүздөр угуп атасыздар, кыргыз үчүн Кубан жигитибиз ошол ДНКны текшерип алсак деген ниет экен. Эгерде кызыккандар болсо, биздин агенттикке кайрылыңыздар, булардын даректери бизде, биз анан беребиз. Жакшы, дагы. Также, мне кажется, очень интересный вообще вопрос о кыргызах, которые живут за рубежом. То есть в составе разных народов есть рода кыргыз. И вот мы старались немножко хотя бы как-то охватить. То есть, ну, первый род, самый западный, наверное, кыргызский род, это, ну, они уже забыли, это вот живут среди польско-литовских татар. Мы по ДНК видим, что они к Адыгине Тагай прям совсем близки. Это просто нереальная близость. Это они живут в Польше, в Литве и в Беларуси. Это польско-литовские татары, которые ушли вместе с Тахтамышем туда. Как мы знаем, из Мажму ат-Таварих в 1389 году, после того, как Тамерлан разгромил могулистанских Ангатура, родственники Адыгине Тагай, 10 тысяч кыргызов, ушло в Булгар. Булгар — это современный Татарстан. И, видимо, оттуда они уже ушли туда дальше, западнее, вместе с Тахтамышем. То есть это вот как бы то, что мы генетически установили. Второе, среди башкир есть большой род кыргыз. Если вы все знаете, ну, это, наверное, уже большинство знает, что популярная татарстанская певица Алсу Сафина, она происходит из деревни Старокыргызово и по происхождению по отцовской линии исходит из башкирского рода кыргыз. То есть, Алсу. Да, Алсу Сафина фактически. И, конечно, этот род исследовали, но там требуются более глубинные исследования. Мы, как бы, к сожалению, я туда не доехал, как говорится. Также есть три больших популяции кыргызских родов среди казахов. Первая часть живет где-то между Актюбинской и Кызылординской области, возле Аральского моря. Это такой большой род. Мы еще, к сожалению, до него не дошли, не исследовали. Вторая группа кыргызов живет в Бурабае, возле Кокшетау. То есть это знаменитая курортная зона. Это потомки кыргызов 18 века, которые ушли с Абылайханом. Там есть четыре рода: Бай кыргыз, Жана кыргыз, Кушчу кыргыз и Сару кыргыз. Пока тестировали только двух человек, и Сару кыргыз совпал с Сару. Ну, что, в принципе, неудивительно. То есть генетика, она как бы совпала полностью. Также есть рода кыргыз, которые живут в Карагандинской области, Каркаралинск. Причем там стоит отметить два рода, ну, то есть две группировки. Первый род кыргыз в подроде каракисек. Но мы, когда исследовали, оказалось, что это все-таки аргыны. Просто у них прабабушка была кыргызка, из-за этого род назвали кыргыз. То есть тут как бы по мужской линии связи не оказалось. Еще есть четыре рода, которые живут там же. Это Жунду кыргыз, Шерик кыргыз, еще какие-то два рода, сейчас точно не вспомню. Эти люди, это кыргызы, но они, кыргызы, пришли не с территории Кыргызстана, а с Алтая. То есть по их родовым легендам они перешли Иртыш и оказались там. То есть мы тестировали, ну, буквально только одного человека. Но этот человек совпал с кыргызами памирскими, Мургабский район. То есть это тииты. То есть на самом деле мы пока делаем первые шаги в изучении этих кыргызских популяций, но это может дать очень много нового и интересного. Помимо этого есть кыргыз род, который живет в Туве, это на границе Тувы и Монголии. Тоже там были предварительные исследования сделаны. Они в целом похожи на современных кыргызов, но там нужно копать глубже, потому что нужно ехать и брать вот как раз бикигрики, чтобы понять, когда разошлись вот эти кыргызы с современными как бы кыргызами, которые живут в Кыргызстане. Также необходимо отметить, что южные алтайцы, которые живут в Алтае, они генетически по большинству кластеров совпадают с современными кыргызами. Условно говоря, они генетически это один коллектив, который раскололся, условно говоря, там, от 400 до 600 лет назад. Это был один народ, просто одна часть тут оказалась, другая часть там. Ну и, к сожалению, они утратили самоназвание кыргыз. Они сейчас все алтай-кижи, алтайские люди, то есть называют. Но генетически они те же самые родственники кыргызов. То есть это видно по всем кластерам. Что оң канат, что сол канат, что ичкилики совпадают с теми же южными алтайцами. И при этом южные алтайцы действительно самый генетически близкий народ для кыргызов. Казахи уже идут на втором месте. По аутосомным маркерам, ну и вот так, в принципе. Карабайсыңбы, Кубан, казак жигит кыргызды изилдеп жүрөт. Бекер айтпаймынбы, казак, кыргыз бир тууган. Жакшылык, кыргыз, казак баягы калмак доорунда биргелеп согушкан. Бул силерде Агынтай баатыр, Карасай баатыр дейт, Алтынай уулу. Булар Шапырашты дейт. Шапыраштыдан ошол Эмил, Экей Эмил дейт, андан Козуман, андан Алтынай Карасай дейт, Карасайдан Алтынай Карасай дейт, андан Айчубак, Байчубак, Жанчубак деп, анан Кызыл Кут, Түктү Курт дейт. Түктү Курттан Байтели, Дөөлөт, Кооман, Жапек дейт. Дөөлөттөн Качке баатыр, силерде белгилүү Качке баатыр бол. Ошо Качкеден Ыстанбек, анан Акылбек деген эки жигит болгон. Ыстанбектен баягы Сабырук баатыр деп угуп атсаң, өзү казактын белгилүү Сабырук баатыр төрөлөт. Ал эми Акылбектен болсо Сураншы баатыр, уксаң керек, казактын белгилүү Сураншы баатыры 1820-жылы төрөлгөн. Ошо Карасай менен биздин Солто Талкан уулу Коңурбай дос болгон. Коңурбай деп коет, Жайыл баатырдын атасы. Солтодо калмак менен ушул казак, кыргыз чогуу согушкан. Ошондо калмакты жеңе алган эмес. Баягы Коңурбай менен Карасай баатыр талаада уктап жатканда түшүндө калмактар кармап кеткен. Ошондо Карасайды калмак ойготкон экен. Ойготсо, тура калып, Карасай чапканда өлтүрө чапкан да. Карасай анын баарын байлап барып, анан эртең өлтүрөбүз деп турганда, бул кыргыз Коңурбай калмакча билчү экен да. Анан баягы үй шыпырып жүргөн кызды, баягы өзү сулуусумак жигит болгон экен, акырын алдап атып колун чечтирип алган да. Колун чечтирип алган Карасайды баардык казактар бошоп качып чыгышкан да. Ошо Карасайдын тукуму Эмил, Эшкожо, Козуман, Эдил, Канкаба, Шапакбай, Назарбай деп келип, Абиш Нурсултан Назарбаевдин атасы болуп эсептелет да. Көрдүңбү, мына кыргыз, казак дайыма биргелешип иштеген. Биздин баягы талашып тартышып турган эчтекебиз жок. Карапайым кыргыз менен казак бирге бололу дегенибиз да. Биз деген мына ДНКны изилдеп атасыңар, балким, мына көрдүңбү, ушунун жакындыгыбыз билинип атат да. Бир ушунча ыраазымын. Жакшы, кыргызды изилдеп, ДНКсын изилдеп жүргөн абдан жакшы. Жакшылык дагы көп кыргыздарга изилдөөгө чоң салым кошту да. Мен Жакшылыкка айтып, кээде айта берем, сен. Биздин замандын Чокан Валихановсуң депчи. Ал да 30 жашында кыргыздарды изилдеп, көп нерселерди жазып кеткен да. Анан бүгүнкү күндө эң кызыгы, ДНКдан дагы көрүнүп атат да, мындай аутосомный деп коет да, баардык аталык, энелик жакты аралаштырып караганда, бүгүн кыргыз менен казакты ДНКсын айырмалаганга болбойт да. Мындай карагандачы, бул канча деген кылымдар бою, миң эмес, бир 2-3 миң кылымдар бою мындай чырмалышып келген эл болот экен да мындай караганда. Анан сиз деле өзүңүз айтып кетпедиңизби, баягы кыргыз менен казак баягы калмакка каршы согушканда антташкан элдерден болот да. Баягы өлсөк бир чуңкурда өлөлүк, тирүү болсок бир дөңдө бололук деп, дөбөдө бололук деп антташып, ушундай чогуу жүргөн элдерден болот. Анан бүгүнкү күндө, чынында айтканда, ДНК менен караганда, бизде өтө окшоштуктар өтө көп экен да. Мисалы, аталык жактан биз эмеге биринчи аутосомный жана ДНК жактан биз жана түштүк алтайлыктарга жакын экенбиз, андан кийин казак, каракалпакка жакын экенбиз да, кыргыздар. Казактарда дагы казактар биринчи каракалпактар менен жакыныраак, анан кийин кыргыздар менен жакын болуп кетет экен да. Анан бүгүнкү күндө баягы лингвистикалык жактан деле караганда, баардык жактан бизде бирдей эме болуп атпайбы, алакалар дагы эң жакын кошуна эл болгон. Туура. Мына мен да кошумчалап коеюн. Бул, Жакшылык, кыргыз менен казактын тарыхы өтө окшош. Кээ бир тарыхтарда, кыргызда дагы айтылат, Санжырада ошол эле баатыр, мисалы үчүн, Эрешим, билесиң да, Саруулук Эрешим, ошол эле Эрешим, Тебекелдин Эрешим, андан Салкам Жангир деп кетип атпайбы. Баягы Эрешим Астабыке, анан Астабыкеден кетип атпайбы. Мына, көрдүңбү, окшош. Бул эмнени айткым келет? Мына биреки казакта Албан, бул Жарыкшактын балдары, Албан, Суан, Дулат дейт. Ошо Албандын Сары Шыбыл деген балдары бар. Ошо Сарыдан Сөйөркул Сүймөнде дейт, Сөйөркулдан Шокан, Кажбамбет, Досалы, Жарты дейт. Мына, төрт шам деп коет силердечи, төрт шам. А вот Шыбылдын балдары Кызыл Бөрүк, Коңур Бөрүк дейт. Муну эгиз бала болгон үчүн баягы энеси Кызыл Бөрүк деп атпайбы, тигип берген да, тон тигип берген. Бирөөнүн кызыл, бирөөнүкүн коңур кылып тигип берген, ажырап таанысын, эл таанысын деп. Өз аты Өтөй Бетей, Жакшылык, Өтөй Бетей да. Анан Кызыл Бөрүк, Коңур Бөрүк. Ушу Кызыл Бөрүк Кыргызстанда көпчүлүгү тиги Ысык Көл районунда, Ой Тал жана жакын айылда кызыл бөрүктүн тукуму абдан көп. Мына, көрдүңбү, биз кыргыз казактын кандай баягы аял аралаш, кой корлош деп айтканым ошо да. Мына, бул кыргыздын менен баягы казактын экөөнүн ортосу жакындыгы эмнеде? Бул ошол, айталы, силерде Таң Атар Тобут дейт, Таң Атардан Алыбай, Толубай дейт. Алыбайды баатыр, Толубайды жайдак дейт. Ошо жайдактан Эсентемир карт дейт казакта. Ошо Эсентемир картайып калганда эч жака баса албай калган, өзү аябай бай киши болгон. Анан эле биздин эле кыргыздын Эрешим баатыры, казакта да Эрешим, баягы эле казактын Эрешими. Мен сизге бойлой Эрешим. Эрешо бойлой Эрешим деп, көрдүңбү, бизде кыргызда айтат. Баягы калмакты чабам деп Эсентемирге ат сурап барып атпайбы, ошондо айтат: «Тиги кула атты тандап алгын», — деп. Кыргызда айтат шарп, кула деп, айырмасы шарп кошулган биздечи. Мына, көрдүңбү, Эсентемирге анан айтып атат: «Бас байгесин эмне бересиң мага, атымды берейин», — десе, бас байгеси эмне, бас байге болсо, калмактан түшкөн, ошол сеники дейт да. Анан Эсентемир баягы куланы бергенден кийин, анан кийин баягы калмакты утуп, Эресимчи утуп, анан бас байгесин берип жиберет. Бас байгеси эмне болот? Баягы баалуу байлыктар, кездеме, килем дегендей берип жиберет. Анан баягы Эсентемир акылдуу киши да, отуруп баягы туугандары менен сүйлөшүп сүйлөшсө, айтат: «Жок, бас байге бул эмес болчу, бас байге сулуу кыз болчу, аны өзүнө алып калыптыр», — десе, ошондо Эсентемирдин айтканы бар да. Хан калп айтса, кара болот, кара калп айтса, карга болот, баспай экенин берсин деп кайра берип жиберген. Анан ошондо берген кыздычы. Ошондо кыздын боюнда бар экен да. Ошондо жана Камаша деген бала төрөлөт да. Анан ошол Камашадан бай жигит да. Эми ушул, эми чын айтып атам, бизде деле ушул айтылат. Көрдүңбү, мына кыргыз казактын окшоштугун. Мындай орусча айтканда, баягы эме болуп атат да: Эрешим кыргыз менен казактын ханы болгонбу? Экөө тең эле 1625-жылдарга. Көрдүңбү, жакшылык, сен билбесең, билип ал. Мына ушинтип кыргыз казак жакынбыз аябай. Мына сен кыргыздын шежиресин айтып атасың, мен сага казактын шежиресин айтып берейин. Мына, көрдүңбү, ушундай. Сиз казак шежире жакшы билесиз, иә. Мен бир акпарат косулам. Сиз калмак тууралуу бир нече акпарат бердиңиз. Вообще, вот как бы, если мы берем калмаков изначально, есть такой замечательный исследователь российский Дремов, который доказал, что название калмак появилось раньше, чем сами калмыки. То есть калмаками называли людей, не принявших ислам. То есть это те люди, которые в Улусе были, на Алтае, кто перешел в ислам, они стали уже как бы, ну, обычными там кочевниками, которые уже мусульманизировались, а те, кого не перешли в ислам, они стали калмаками, их стали называть калмаками. То есть, например, упоминание на европейских картах о калмаках есть с 14, 15, 16 веков, а калмыки на Волгу пришли только в 17 веке. То есть калмак — это изначально как неверный. То есть, и когда мы говорим про героический эпос, в котором казахские батыры, кыргызские батыры борются с калмаками, это не значит, что это ойрат или калмыки. Это во многом может быть человек неверный. То есть, вот берем самый наш вот любимый источник, это Маджму ат-Таварих. Очень интересный источник, потому что там предводитель дуглатов могулистанских, Камарадин, назван калмаком. То есть, понимаете, да? Он не был ойратом, он был дуглатом, он был из Могулистана, но его назвали калмаком. То есть и все эти персонажи, они тоже могут быть просто, условно говоря, неверными в кавычках. То есть это может быть обидное прозвище, как Совок, например, сейчас. То есть, ну вот еще что-нибудь такое. Но это не, может быть абсолютно не иметь связи. Причем самое интересное, вот есть Тарихи Рашиди, есть Маджму ат-Таварих. В Тарихи Рашиди есть точка зрения дуглатов. Дуглаты красавчики, кыргызы плохие мусульмане. Берешь Маджму ат-Таварих, кыргызы красавчики, дуглаты плохие мусульмане. То есть как бы вот противоречие идет, да. И причем, получается, по Маджму ат-Таварих действительно кыргызы были, как бы, они были мюридами в суфийском ордене Ишкия. То есть они были мусульманами, то есть их нельзя считать плохими мусульманами с этой точки зрения. И вот последнее, что по калмакам можно добавить, есть такой субэтнос среди кыргызов — сарт-калмак. Большинство их считают, что это вот люди калмыки, ойраты, поэтому их не любят. Ну, всяко там эпос, все-таки враги калмаки. Были первоначальные генетические исследования, была издана статья по сарт-калмакам, и она всех удивила. То есть, оказывается, сарт-калмаки больше похожи на кыргызов, чем на калмаков, ойратов, ну, чем на вот эти племена, на калмыков и на ойратов. То есть потом мы начали копать, безусловно, здесь нужно еще более глубокие исследования сделать, но в составе этих сарт-калмаков есть кипчак, жедигер, солто, такие рода, которые есть у кыргызов. То есть на самом деле, если мы проведем еще глубинные исследования этого подрода, там были только предварительные исследования на самом деле, но они уже показали, что это типичные кыргызы. Сейчас же мы, в принципе, мне кажется, если проведем глубинные исследования, то мы увидим, что это типичные кыргызы. Просто они были в подчинении у калмыков, а потом как бы обрели такую кличку. То есть, но калмыками они по происхождению не являются. Так что тут как бы очень много загадок с помощью генетики мы сможем разрешить вообще и поставить точку в этих спорах о происхождении того или иного племени. Мен жанагы дагы айтып кете турган нерсе, бизде жана 111 кыргыздын эмеси базада бар дебедикпи. Анан көбүнчөсү ал жерде ушул оң канаттан көбүрөөк адыгине тагайдан, анан сол канаттан бир аз бар, аз да сол канаттан, анан ичкиликтен аз болуп атат да. Анан ошондуктан мындайча караганда, биз азыр көрүп аткан баардыгы эле ошо бир атага барып кошулуп атат да. Биз бирок болжолдуу түрдө бул бир 2000 жылдын ичинде бир атага кошулат деген болжолду айтып атабыз да. Анткени бүгүнкү күндөгү жана маалымат бизге эме бере албайт да. А жана биг Y чоңураак тестти берсек, биз анда анык болот дачы. Анык көрө алабыз да. Мисалы, ошол эле бир бостонду, кыпчакты, сару, кушчу. Найман, биякта сарбагыш, баардыгы ушундай келип, кайсы жерден бир ата кошулат, ушундай кыргыздын этногенезине баягы чоң мындай ачылыштарды жасай турган нерсе болуп атат да бүгүнчү. Жакшылык, бул Казакстанда шежире деп эл кызыгабы? Почти все как бы интересуются шежире. Безусловно, вот как бы самим людям интересно, потому что на самом деле, ну, обычно у нас интерес к шежире просыпается после 30 лет. Когда женился, когда у тебя дети, когда ты понимаешь, что ты вот как бы не просто тут на земле ходишь, а у тебя дети, и тебе им нужно что-то передать, и вообще, что как бы у тебя есть предки, и ты как бы имеешь конкретные корни. И, соответственно, вот тогда начинают бегать по шежире. Иногда часто не успевают, потому что у нас старики умирают, например, и может шежире потеряться. И, в принципе, безусловно, мне кажется, санжира, шежире, их нужно вообще создавать институт по изучению и санжира, и шежире. Потому что это очень глубинная традиция, и она очень часто подтверждается фактологически, генетическим путем. При том, что еще надо сказать, что часто, вот, наверное, и в Кыргызстане это тоже есть, вообще люди, ну, власти, они боятся так называемого трайбализма, что вот это шежире, оно раскалывает, оно там вносит сумятицу, кто вот тут настоящий, кто не настоящий. Это абсолютная, мне кажется, ненужная вещь. Во-первых, часто путают шежире, ну, то есть трайбализм. Классический трайбализм, он не существует ни в Казахстане, ни в Кыргызстане. Существует, условно говоря, родственность, клановость, но это не трайбализм. Трайбализм — это когда ты реально живешь в родовом обществе, тогда трайбализм есть. Сейчас мы живем уже в нормальном индустриальном обществе, и трайбализма нету. И интерес к шежире — это не попытка расколоть нацию, это всего лишь интерес своими корнями. При этом, вот я не знаю, насчет кыргызов тут тоже нужно проводить исследования. Мы провели исследования аутосомных маркеров у казахов. И взяли, условно говоря, адайцев с запада, найманов с востока, аргынов с севера, дулатов с юга. Аутосомно эти все рода, да, они отличаются по мужской линии, но аутосомно они одинаковые. То есть есть единый генетический портрет казахский. Он примерно, то есть это коктейль, который имеет столько-то процентов такого-то, столько-то процентов Азии, столько-то процентов Европы, и он одинаковый вне зависимости от региона. То есть, соответственно, в общегенетическом портрете эти рода не отличаются. Я, скорее всего, думаю, что и у кыргызов будет то же самое. То есть, безусловно, это нужно провести, проверить. К сожалению, у нас аутосомных маркеры заказали только два кыргыза, и как бы два человека — это не показатель. Но если провести большую работу именно по исследованию аутосомных маркеров разных кыргызских родов, мне кажется, я как бы больше чем уверен, что покажет генетическое единство кыргызов. То есть, и тем более мы знаем, что, условно говоря, есть хорошее исследование Баязита Юнусбаева про тюркские народы. Он датировал время последнего смешения, когда этнос уже стал генетически гомогенным, то есть генетически единым. Для кыргызов это генетическое единство, то есть до этого они вбирали себе какие-то элементы из соседних племен, там кипчакские, могульские. XIV век — это когда уже все, кыргызы стали единым этническим этносом, то есть смесь произошла, и в том виде, в котором это уже в аутосомных маркерах, они уже не меняются. И, соответственно, я думаю, уверен, что в принципе по аутосомным маркерам представители разных кыргызских родов, они не будут отличаться сильно. Бул жакшылык, мындай да, бул кыргыз казактын түбү терең да, абдан терең. Мына силер айтып атпайсыңарбы, казакта айтат, түгөл сөздүн түбү бир, түп атасы Майкы бий дейт. Бул казакта эки Майкы бий болгон, Көсөм Майкы, Шешен Майкы дейт. Ушу Майкыдан Бактияр, Бактиярдан Ойсул, Ойсул деп таратасыңар. Анан Ойсулдан, мисалы үчүн, Абак, андан Аксакал, Жансакал, андан Айдаралы, андан Караш би, анан Байдыбек деп атасыңар. Жана Шымкентте 21 метр кылып Байдыбектин эстелиги турбайбы, түп атасы баягы Байдыбектей көрүнүп атат да, Байдыбек бий. Бул болжол менен 1360-1380 жылы төрөлгөн киши окшойт. Муну кантип эсептейсиң? Ушул тагыраак керек да, анткени биз кыргызда кээ бир санжаралардын ата тегибиз так биздикичи, бирөөнү алып сала албайсың, бирөөнү кошо албайсың да. Мына мен силерди мындай бир изилдеп, мындай байкап көрдүм. Мисалы үчүн, Төлө бийди алалы, Жаныс да, Жаныс Төлө бий. Ушу Төлө бий атасы Алыбек, анын атасы Кудайберди, анын атасы Кожомберди менимче, анын атасы Жайыл Камыс, Жайыл Камыстын атасы Жанту, Жантудан Жаныс. Жаныс болсо баягы Жаныс, Шымыр, Ботбай, Сыкым деп атпайбы, булар Дулаттын баласы. Дулат болсо Жарыкшактын баласы, анан Жарыкшак Байдыбектин баласы. Ушуну 30 жаштан эсептеп көрсөң, 1380-жылдарга чак келет экен да. Жанагы Байдыбектин Чымкентте коюлган эстелиги жылы дагы так келет да. Мына ушундай тактап коюш керек. Жана силер Сергели деп атпайсыңарбы, Сергели деп. Мына ушул жерден дагы баягы мына, мисалы үчүн, айтып атпайбызбы, мына баягы силерде Ойсул, Уйсул дейт. Ойсул деген жоголуп кетти, Уйсул эле болуп, анан аягында Уйсун болуп калып калды. Ойсулдун 30 баласы болгон дейт. Жана Өтөп, Төбөкө, Абдыраман, Турумбет, Сырымбет, Арыстан баатыр дегендерчи. Бул жанагы кайсы Жаныбек экен дейби? Жаныбек хандын тушунда Сырымбеттин аялы Жезбике деп коет. Бул баягы кийим тиккен аял болгон да. Анан Жаныбек ошого жакшы көрүп калып, анан алтын кайшы берген. Жанагы алтын кайшылы Жезбике деп калган да. Ошонун жанына Ойсул Бораш баатыр барып жүргөн. Барып жүрүп, жана Жаныбектин кызын, жалгыз кызы болгон Жаныбек, ошону жакшы көрүп калат бири бирин. Жакшы көрүп калып, анан баягы бой кошуп койгондо, кыздын боюнда болуп калат да. Ошондон Жаныбек Ойсулга: «Менин кызым турмушка чыгабы, Ойсул мени шылдыңдап кетти», — деп, анан өч алуу максатын ойлоп, анан тойго чакырган да. Бүт Ойсулду тойго чакырган. Ошого Ойсулга тойго барбай калган Арыстан баатыр менен Турумбет барбай калды да. Анан ошол жерден баардыгын өлтүрдү Жаныбек баарын өлтүрдү. Анан жанагы кызы төрөгөндө жанагы алтын кайшылы Сырымбеттин аялына берип атпайбы: «Мә, багып алгыла, силердин урпак», — депчи. Бул көңүрдек, жанагы убулдурук буулдурук ак көңүрдек деп айтып атпайбы. Мына ошо ак көңүрдөктөн Элток, Жанток деп коет силерде. Ошо Жантоктун, ошондон Каранай баатыр, Жангелди баатыр, Жангелдиден Маңылай баатырлар чыккан, белгилүү кишилер чыккан. Көрдүңбү, мен айтканым ушу да. Это вот, мне кажется, это хорошая книжка была Заира Садибекова. Вот вы как бы очень похоже, вот то, что вы сказали. Жанагы Байдыбек деп атпайсыңарбы, ошо Байдыбек кийинки кыргызда айтып жүрөт. Бул Дулат, Албан Сулан Дулат деген энеси кыргыз деп жүрөт. Мен ушул жерден айтып коеюн кыргыздарга деле: жок, бул кыргыз эмес, бул Домалак деп коет. Домалакты Байдыбек алган. Ал анын аты көп, Айша, Жупар, ар кандай айтылат. Дамалак деп коет, Дамалак эне дейт да. Бул чыныгы казактар, бул Жарыкшактын балдары. Жана Жарыкшак деп койгону баягы биринчи байбиче, Байдыбектин аялы, бул төрөп калса, балдарыма мураскар болот деп, курсакка тепкен. Тепкенде бала өлбөй калган, Жарыкшак. Анан Жарыкшак деп койгон ошол да. Албан Сулат Дулатты кыргыз деп жүрүшөт. Урматтуу замандаштар, кыргыз эмес, бул чыныгы эле казактар, казак. Анда туура айтып коюш керек. Санжыраны десе эле баягы улап мынтип созо берген болбойт. Чыныгы казактар. Мага бир казак туугандар келип сурап калды да: «Тынчтык байке, ушул кыргыздар айтып атат, Албан Сулан Дулат». Мен бир тойдо отуруп айттым, андай эмес, далилдеп бердим да. Аган таарыныч болбосун, Албан Субан Дулат казактар. Бирок Субандын Бекарыс, Токарыс, Абылгазы деп коет. Абылгазы бул Субандын экинчи аялынын баласы, бул Багыш уруусунан, кыргыздын. Ошон үчүн Абылгазы деп, кийин Абылгазынын тукуму Багыш уруусу болуп калган, кыргызча эле айтылат да. Көрдүңбү, мына кыргыз менен казактын окшоштугу да. Улай берсең. Эми сиздин сөзүңүзгө баягы аралчы болуп, бүгүнкү күндө биз эгерде Манас эпосун деле карасакчы, ошол жерде бүт уруулардын баары аттары аталганда, баардык казактын уруулары бар, баардык кыргыздын уруулары менен кошо элечи. Анан баягы алтымыш уруу алаш деп айтылат да. Бул демек, бул кыргыз менен казактын баягы түпкүрүндө ушундай этногенезинде бир баягы мындайча айтканда ымаласы өтө зор болгонун көрсөк болот да. Ошондой эле бүгүнкү күндө ДНК менен биз көрүп аткан, көрсөк деле, ошол жерде мисалы кыргыздарга өтө жакын казактарда уруулар бар да. Ошол эле казактарда уруулар кыргыздардан мындай аталык жактан жакындыктар дагы чыгат да ошондой. Мен сөзүңө кошулуп коеюн. Бул жанагы биз жанагы алты алаш деп атпайбызбы, ошо алты алаштын ичине кара кыргыз деп коет Алшын. Ошо Алшын негизи Кыдырбай, Садырбай, Кыдырбай, Садырбай деп коет. Бул кыргыздар Кыдырбайдан жана Ак сыйык, Кожо сыйык деп атпайбы, жана Таң Атар, Тобут депчи. Ушунун баары кыргыз, кара кыргыз дечи, алшын деп койчу да. Мына жана сен айтканың туура, ошол аралаш да. Анан, маселен, жанагы проект боюнча дагы айта кетсек, биз баштаган проект бул. Биз буну эмне үчүн Кыргызстан байыркы скиф хандарынын урпактарынын өлкөсү деген аталышты айтып атабыз? Бул деген биз Кыргызстанды дүйнөгө таанытууда дагы бул байыркы скифтердин маданиятын, ушул бүгүнкү күнгө чейин сактап келген маданияты бар, музыкасы бар, этнографиясы бар. Мына ушуга дүйнөдө кызыкчылыкты жаратууга да мүмкүнчүлүк жаралат да. Ошондуктан мен бул сапар биздин өкмөткө да кайрылдым: ушул маселеге көңүл буруп койгула, биздин окумуштуулардын, тарыхчылардын, лингвисттер болобу, музыканттар болобу, ушул маселеге көңүл буруп, бул скифтер, бул баягы бренд катары биз колдонсок, биздин туризмге дагы өтө чоң мааниси бар да. Эгерде, мисалы, кыргыздарды дүйнөгө таанытуу, албетте, бул кымбат нерсе да. Ал эми скифтерди дүйнөгө таанытууга өтө деле, скиф десең, түшүнөт да, анткени илгерки Геродоттун жазууларынан скифтер ким экенин бүт дүйнө эли билет да. А эгер ошолордун бүгүнкү күндөгү баягы аталык жактан урпактары кыргыздар экен десе, анда баягы дүйнөдө туристтерде чоң кызыкчылык жаралат да. Ошо скифтердин маданияты сакталды болду экенби, кандай болду экен деп, кыргыздардан ушундай изденүү ушу Кыргызстанга туризмди өнүктүргөнгө жардам берет да. Я бы еще хотел добавить, вы сказали про Байдибека вообще. Это тоже очень интересная история на самом деле. Вот, к сожалению, наверное, один из немногих казахских эмиров и предков казахских родов, который не был зафиксирован в письменных источниках, это Байдибек. И, соответственно, вопросы по нему вообще огромные. То есть он нигде не зафиксирован в письменных источниках. И мы провели большое исследование потомков Байдибека. То есть брали исследования албанов, суанов, шапрашты, саруйсун, там, дулаты разных родов, подродов. И, в принципе, генетически показалось, что действительно этот человек существовал. И когда он стоит памятник, это действительно человек был. И он реальный человек. То есть шежіре здесь полностью генетически подтвердилось. И наш президент, в принципе, тоже является его потомком, и Дулаты, и Толе би, и многие другие известные личности с юга Казахстана действительно являются потомками этого человека. То есть генетика здесь позволяет, как говорится, приоткрыть завесу тогда, когда молчат архивы. Архивов нету, но генетика позволяет это увидеть. Поэтому как бы по Байдибеку вот такая ситуация. Если брать вот тоже, как раз вы рассказали легенду про Бураша, это очень интересная легенда. Она, та же самая легенда есть у татар, башкир и ногайцев. То есть это Амет, сын Исы, то есть Ойсыл, Иса, это вот примерно то же самое, просто немножко трансформировалось. И та же самая история с ханом Жанибеком, с его дочерью, это все один и тот же сюжет. Просто каждый как бы уже, когда разделились, раскололись, каждый уже от себя там начал добавлять. Кто-то там добавил Алтын кайшылы байбиче, кто-то добавил еще что-то. Ну, на самом деле, действительно, эта легенда, она имеет место быть. Скорее всего, она была в реальностью. И когда мы тестировали потомков вот как раз-таки Бураша, они тоже генетически между собой совпадают. То есть это, в принципе, легенда тоже подтверждается. То есть, мне кажется, любую легенду вообще у кыргызов, у казахов генетически всегда можно проверить. То есть берем потомков, смотрим, и даже иногда, ну, бывают разные случаи. То есть вот, например, есть там жиены, ну, у вас, наверное, тоже жиен называется, да? То есть приходит человек, оставляет потомство, кто этот человек был, откуда вы, вот просто неизвестно. А здесь мы четко уже видим, что этот жиен, они пришли вот оттуда, этим родственники. Кроме того, например, по племени Аргын у нас была большая статья, у казахов до начала генетических исследований было 14 вариантов происхождения племени Аргын. То есть каждый кто куда выводил, кто на Кавказ, кто в Дальний Восток, кто монголам, кто к джунгарам, кто к басмылам. 14 версий. Когда провели тестирование, оказалось, что 12 из них просто тупо не подтверждаются. Они все, то есть они все, их откинули, потому что генетически они не подтверждаются. Есть две версии, которые остались, что, ну, во-первая версия — это то, что Аргын — это антропоним, имя человека, а кто он был дальше, мы не знаем. То есть это вот как бы основано на шежіре. Вторая версия, что это племя Аргу, которое жило возле Тараза. Да, то есть эти две версии, они имеют право на существование, потому что это как бы генетически они как раз тяготеют к этому региону. Но дальше еще, конечно, при накоплении больших данных мы увидим как бы больше, мне кажется, результатов. Здесь же также стоит ответить, что по кыргызам. На самом деле кыргызов исследовали массу, больше тысячи человек исследовали. Но большая проблема европейцев и американцев была в том, что они не фиксировали родоплеменную принадлежность, не фиксировали санжира. И для них все кыргызы: кыргыз один, кыргыз два, кыргыз три. То есть это как бы неправильный подход. Самый правильный подход – это тестировать с учетом санжира. Действительно, больше тысячи человек тестировалось в общем, но по санжира только 110 человек, как сказал Кубан. То есть мы как раз подходим с исторической точки зрения. Потому что если мы подойдем с исторической точки зрения, мы гораздо больше узнаем, чем просто если мы будем их называть кыргызами. Жана Байдыбек деп атпайсыңбы, Байдыбек силердин түп атаңар болуп атпайбы. Мен ойлойм, ушул Байдыбек чындыгында эле бул тарыхта болгон киши. Эмне үчүн дебейсиңби? Анткени жанагы Ойсулду Жаныбек кырганда, бул Жанастын аялы Жупар Ысты деген баласын алып Байдыбекке барат дейт. Жалмамбеттин аялы Ошактын алып барат. Анан тиги Шапыраш деп коет, тиги Жарымбеттин аялы Шапыраштын алып барат деп атпайбы. Ушунун баары эле Байдыбектин тегерегинде болуп атат. Анткени Байдыбек ошондой күчтүү турган, ошо качып барганда барган дейт. А бир вариантында үч аял тең эле ошол эле Ысты, Ошакты, Шапырашты Байдыбектин балдары катары берилет. Ошон үчүн Байдыбек болгон. Жана сен айтып, Бораш бий деп атпайсыңбы. Бораш бий бул Кыдырбайдын кызын алган кыргыз. Иә. Жанагы Бакы Сыйык, Султан Сыйык, Кыдыр Сыйык деп силердин тараганыңар ошондон чыгат да. Эми аяк сөзүңөр, убакыт болуп калды, бир корутунду чыгарып койсоңор өзүңөр. Биз сизге чоң рахмат, бизди ушу студияга чакырып, маалымат бергенге мүмкүнчүлүк бергениңиздерге. Биз мындан ары бул долбоорду улантабыз. Жакшылык Сабитов мырза менен мындан ары ушу изилдөөлөрдү, кыргыздарды изилдөөнү, анан бул Жакшылыктын дагы бир айткан эмеси бар да: Американын окумуштуулары миллиондогон долларларды коротуп, ошол тетиги Минусинскийден, Тувадан, тиги Уралдан сөөктөрдү казып, ошолордун ДНКсын аныктап чыгарып атат. Анан чыгарса эле кыргыздар чыгып калат да. Вот анан кыргыздар ушунчалык эмесиңер. Эми алар 99% жумушту жасап койду, эми 1% жумуш калды, ошону биз өзүбүз аткарып коелук деп атабыз. Анан мен бул жерде студиядан чоң ыраазычылыкты билдирип кетем Жакшылыкка, бизге ушундай илимий жактан жардам берип көмөк берип аткан. Рахмат. Мен да бир чети Жакшылык, абдан ыраазы болуп отурам саган. Иште ийгилик болсун, дайыма эле кыргыз казак ынтымакта, биримдикте болуп жүрсүн. Биздин талашып таша турган эчтекебиз жок. Келсең коноксуң, мына монтип отурабыз күлүп жайнап. Дайыма ылайым эле элибизде тынчтык болсун, биримдик болсун. Кубан, саган да рахмат, ушинтип келип, баягы кыргыздар үчүн күйүп, кыргыздардын түп тамырын издеп атканыңар, бул да жакшы жана деп ойлоймун. Иштериңерде ийгилик болсун, баардык жакшылыктар болсун. Урматтуу замандаштар, ушу менен Санжыра программасын аяктайбыз. Көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.